Саламатсыздарбы? Бүгін бізде қонақта burada белгілі адамдарын қорғаучу Турсунбек Акун, консолидация жана диалог кыймылынын КДКнын төрагасы. Рахмат келгениңизге биздин студияга. Бүгүн эртең менен Хаят мейманканасында силер улуттук конгресс өткөрмөксүңөр. Ооба. Эмне үчүн болбой калды? Эми эртең менен балдар айтышты, эрте баргандар. Ошо эшигин жаап коюптур кагаз менен. Анан чуулга түшүп эле жатып калдык баарыбыз эле. Эч кимди киргизбей салып тур. Анан биз болсо келишимди 1 ай мурун түзүп, 15 күн мурун акчасын төлөп, калган акчасын дагы жакында төлөп, толугу менен келишим түзүлгөн. Анан эгер кандайдыр форс-мажорный обстановка болсо, же авария болсо, же бир бийликтен кандайдыр бир көрсөтмө түшсө, анда алар башка имарат бермек да, башка жай бермек. Тартибинде, эрежесинде бийлик тараптан көрсөтмө болот деген сөздөр бар бекен. Ошо эмеде бар экен, тиги келишимде турат, эгерде бийликтен эгерде кандайдыр бир эме болсо, мындай команда берип же битияк болсо, анда биз чын эле эметип коебуз, башка помещение өткөрбөй. Алдын ала дагы көрсөтүлгөн экен. Прям эмеде көрсөтүлгөн. Келишимде жазылган бар экен да. Бийлик только өз жактан бийлик айтса, биз отмена кылабыз, бирок башка помещение беребиз деген жер бар экен. Ана Кызык. Ал жанагы бирөөлөр, бир ишкерлер, мисалы үчүн бир бизнес кылып атып, анан коррупцияга бөлүп коебуз деген бир эрежеси сыяктуу да, коррупцияга мынча миллион доллар дейт. Ушул сыяктуу, ушул окшош да. Эми билбейм, ошо анан бирок мен таң калгандан баягы айттым, ал силер эми независимый компаниясыңар да. Бул деген өзүнчө компания, бул Хаят эч кимге баш ийбейт, өзүнчө мамлекет, тыштардын баары корголгон. Ошон үчүн биз аяка өткөрүп атабыз да. Десем мен бизде Серуна Кыргызстанда жашап аткандан кийин бизде эле баш ийбиз деп айткан четин мурдачы. Жылаанын башын кылч айткан. Бирок мандайлар иретке болот. Байке Кудай берсе эч кандай сарсана болбоңуз деп кече эле түндө саат 8-те бүт зданияны көрүп, отургучтарын отургузуп, фризинде отургузуп, 100 орунга кылып, 80 орунга кылып анан кеткенбиз да. Аятап бүт барды. Анан эртең менен ушинтип айтты, ушундай бизде противопожарный келип, анан атайын мамлекеттик органдардан келип, ушуну отпечатать этип кетти, биз эчке кала албайбыз. Башка жерден өткөрүп алга, берген акчаңарды төлөп беребиз. Моральный, материальный ущербтерди баарын төлөп беребиз деп эле ачык айтышты. Бирок жанагы эшикке чапталган кагазда печать жок, телефон жок, каяка кайрылга деген ким аны чаптап кеткени дагы жазылбайт. Эми аны өзүңүз көрбөдүңүзбү? Ошол бир эле кол турат, анын фамилиясы жок. Жөнөкөй эле эч печать да эчтеги жок. Эми ал баланын оюнчугундай эле. Аны бирөө үзүп салса деле жооп бербейт да. Үзүп салмак, милиция салмак, бирок бекитип коюштур. Бекитип коет. Ачкычка бекитип коет. Болсо ал милиция эле үзүп калган ошо. Анан эми бирок негизи эгер ошондой болуп кечинде авария болду, макул, ал деле боло турган нерсе, авария башкалар болот, форс-мажорныйлар болот. Бирок анда чалып айтыш керек да кечинде. Болбой калды Турсунбек Акунович, эртең башка убакта болбой калды, же түнү менен чалып башка жака которуңуз десе, анда биз түнү менен чалып айтып, кечирим сурап которот элек да. Бирок анткен жок да. Эртең менен саат 9-да башлардын алдында келсек, жок болбой калды деп. Анан биз баягы тамак да бермек, мындай кофе брейк, чай берип, кофе, анан салаттар бар болчу жакшы. Ар бир кишиге 500 сомдон, 600 сомдон бай. Андан да пайда жок. Анан мен айттым, жок дегенде чай берип койбойсуңарбы? Баягы эми бизге ушундай команда түшкөндөн кийин анан биз аны аткара албайбыз. Анан бирок бир замначальник Роман деген жигит ачык эле айтты. Тиги Данияр айтты, байке биз ушундай, биз мамлекеттик органдар келип кетти, биз күнөөбүз жок. Алар ушинтип жаап кетишти. Ал Роман деген замначальник ачык айтты. Замначальник эмненин замы? Охрананын. Ошол жана коргоо, коопсуздук боюнча охрана. Экинчиси Данияр деген ал төрагасы экен, начальник экен. Коргогон кызматтын, коопсуздук кызматынын начальниги. Данияр, анын фамилияларын билесизби? Билбейт экен. Орун басары Роман жигит деген жигит, орус жигит. Ал ачык айтты, байке бизге деген, биз мамлекетке баш ийбиз. Анан ушул бизге кээ бир саясий процесстер боюнча алар команда берип бизди жаптырып коет, байке деп эле ачык айтты да. Анан эми бизге команда берди, ошону деп эле ачык айтып алды, орусча сүйлөгөн жигит экен. Бирок биз таң калып аткан себебибиз, Нарым мырза, өзүңүз көрдүңүз,
президенттин кеңешчиси Букуев Медет Томошевич барды. Бүгүн көрдүм, жакшы адам экен. Ал дагы күйүп атат да, жүрөгүнөн күйүп, Турсунбаков билем эмне кылганы. Президентти сөзгө калтырып атпай, ал жерден журналисттер Азаттыктан барды, независимый каналдардын баары жүрдү, Next TV жүрдү, Толкун Наматбаева жүрдү, бардык жака берип атат да. Маалыматтын бардыгын бүт таратып атышат алар. Мына атайын бийлик бут тосту деген сыяктуучу. Анан аны угуп атат да. Президенттин кеңешчиси угуп, аябай жини келип, бул эмне президентти подвать этип атат, бийликти подвать этип атат. Биз андай болсо мен эмнеге келем? Аңчылык анан Марат Муканыч келип калды. Иманкулов Коопсуздук кеңешинин катчысы. Ал да келип таң калды. Ал да келип таң калды, Турсунбаков анага келип жанталашып алар отчет беришти, жанагы Данияр. Байке, кечириңиз, бизге ушундай команда кылды, ушинтип бизди. Ким команда кылыптыр? Жанагы коопсуздук противопожарный дейт. Келип департамент бизди жаап кетти. Аны департамент ким жаап кетти? Телефону барбы, чалсак болобу? Анан мен айттым, ошолор чалып ма айтып койсунчу. Бирос ишенейин. Же о ичин ачкыла, же ишендирип койгула, сен аны да айтпайт, эч ким айтпайт. Просто өзүлөр жаап койгон. Анан ага айттан ал киши айтты, Марат Муканыч, мен анда барып турайын, мен ооруп аткам, бирок ошого карабай сизди сыйлап келгем. Любой момент мен келе калам, чалып коюңуз деди. Аңгычалык Капалбаев келди. Октябрь Эркинович деген Капалбаев, замначальник управления аппарата президента. Анан ал да келип, ал дагы бир жарым саат отуруп, байкем, эгерде биз жогору жактан команда болсо, биз эмнеге келет элек бияка? Биз да сизди сыйлап келип атабыз деп ал айтты. Анан ошон үчүн ушуларды көрүп туруп, анан мен дагы бир сизге да айтайын, сиздин каналга да. Ушул бир жогору жактан атайын бир бийликтен команда берип, анан атайын мага бут тосту дегенден алыспын да. Андан алыс бололу. Бирок деген белгисиз аны. Анан бирок деген ушундай жөн эле ал баягы жанагындай печать жок, жештикке жок эметкен, бул шек туудуруп атат да. Значит, бир күчтөр бар азыр. Бийликтин айланасында күчтөр бар, ошо бут тосуп, анан ушул бир ушундай ажиотаж кылып, карамашчылык уюштуруп, анан бийликти жаман көргөзүп, анан бизди каршы коюп, бийлик менен коомчулукту каршы коюп, ушинте турган күчтөр бар экени белгилүү болуп калды. Эмне айтайын дегеним? Айтайын дегеним, мына азыр бийлик улам-улам алмашып кетип атат, улам бир президент кетип атат, улам бир министр МВД кетип атат, генеральный прокурор алмашып атат, коопсуздук кеңешинин төрагасы алмашып атат. Мына ар бир революция болгон сайын. А бирок орто звенонун баардыгы, аппараттын баары калып атат да. Ак үйдөгү иштегендин баары эле калып атат. Президенттер кетип атат, ак үй баягы эле калып атат. Өкмөт дагы эле калып атат, МВД, СМ бүт калып атат. Ошолордун баардыгы эле оюн кылат экен. Орто звенонун баары калып калат, алардын баары каршы кылат, капталын жегендер. Мына ушулар анан президентти жаман көргөзүп атат. Азыр мына президент дагы камчы ташыйт да, булар деле бир жаман иш кылат, элге каршы деген айтуудан алыспын. Көп ишти жасап атат. Кемчиликтери да бар, бирок көп иш жасап. Бирок алардын алдындагы жанагы капшытын жеген адамдар, баягы өмүр бою бийликти жаман көргөзгөн адамдар, мына ушулар дагы эле мойсоңдоп жүрүшөт да. Дагы эле шатыран кылып ошолор башкарып атат да. Мен ушундай деген жыйынтыкка келем. Ошолор өзүлөрүнүн таасирин жоготпой, ошолор дагы эле болсо алардын башын айландырып, бийликтегилерди жаман көргөзүп, мына бүгүн азыр бийлик жөнүндө аябай жаман пикирде кетти эл. Мына бүгүн өзүңүз көрдүңүз, 4-5 саат турдук ошол жерде. Тияка бир помещение кирип алдык, андан чыгарды, тияка барды, бияка барды, кырылыштык дегендей. Ал жерде көп чыр-чатак болду, туурабы? Канча адамдар ал жерде кыйкырышты. Эми будуңчаң болду, ушу жакшы эми. Кимге керек эле ушуну? Мен эми мындай жаш бала эмесмин, илгерки баягы пикет митинг кылып жүргөн, туурабы? Жабык эшиктин алдында үйдө отуруп тынч бир диалог, консолидация кылалы деген максат менен бардык да. Анан эмени жанагы зал чапталып, жана кагаз чапталып жабылган, маңдайында башка зал ачык эле турат. Мына бир ачык зал бар экен, анан сиз айтып калдыңыз, анан башкалар да көрүп, анан биз кирип, анан чогуу өткөрөлсөк, аяктан да кууп чыкпадым. Аяктан да кууп чыкты. Анан мен эми бүгүнкү чогулган Нарын мырза эң чоң максатыбыз мына диалог аркылуу консолидация, диалог аркылуу биригүү. Кыргызстандагы мына саясий күчтөрдүн башын бириктирели. Мына ошо дүйнөдө буркан шаркан болуп атат, геосаясий акыбалдар өтө өзгөрүп атат, согуш болуп атат дүйнөдө. Дүйнөдөгү аябай однополярный мир жоголуп, көп полярдуу мир болуп, дүйнөдө көп өзгөрүүлөр болот. Мына ушундай кезде мына өткөндө айттык эле, Кыргызстандын тагдыры эмне болот? Кыргыз мамлекети сакталып кала алабызбы? Ким менен болобуз? Тагдырыбыз кандай болот? Мына ушул маселени кыргыз улутун, кыргыз мамлекеттин келечеги, жаштардын келечеги, кыргыздын кааты салт, дүрүп адаты, мамлекет катары биздин идентичилигибизди сактап кала алабызбы деген бир чоң Кыргызстандын келечеги кандай болот деген чоң теманы алып чыгып сүйлөшөлү дегенбиз. Улуттун маселесин.
Анан жанагы күчтөр, жанагы сиз айткан каршылык кылып мына бүгүнкү иш чараны үзгүлтүккө учураткан күчтөр бул улутка каршы күчтөр да. Мен президентке да каршы күчтөр булар. Президентке да каршы күчтөр, улутка каршы күчтөр мына бүгүн биздин иш чараны куугунтукка үзгүлтүккө учурат да. Учурат. Анан ошо эми бул улутка каршы ишкер мына өзүңүз көрдүңүз 7 облусту дубарынан келди. Мына Жалал Абад, Ош, Баткенден 30-тан ашуун адам келди. Атайын түнү менен нарынан келди. Мына түнү менен Караколдон келди. Таластан келди, сере шейшени баштагандардын баардыгы. Мына Жакыпбек, Канимет Жакыпбек деген менен Улам Мураталиевтер келди. Эми бул эмне деген? Бүт Кыргызстандын 7 дубарынан келген адамдар 86 киши келди. Ошонун баары бүгүн нааразы болуп кетишти да. Эми ушу жакшыбы? Кимге кереги бар да ушунун? Эгерде мындай цивилизациялуу өлкөдө, демократиялык өлкөдө ушундай болсо, эч кандай эскертүү жасабай киргизбей койсо, келишим түзүлсө дагы ошого карабай ошентип койсо, жанагыдай мейманкананын бедели түшүп, авторитети кетип, жаманаттуу болмок. Бирок Кыргызстанда андай болбойт го. Эми билбейм, сиз айткандан кийин мен да ойлонуп калдым. Бүгүн эми аябай эле бедели түштү. Өзүңүз көрдүңүз го. Келгендердин баары чуу чатак болду. Эң жакшы мейманканалардын бири деп жүргөн. 5 жылдуу бирөө деп анан жок дегенде келип бизге түшүндүрүп, эртең менен кечирим сурап, эми болбой калды, тигүү деп мурдараак айтып, бизди алдын ала эскертип, жок дегенде мындай кичпейлик көрсөтүп, койбой нахальство, давай өткөрсөң өткөрөсүң чыгып кеткиле. Бизге бүттү. Акчаңарды кайта беребиз деген. Авторитет жөнүндө ойлонбойт. Ойлонбойт эч кандай. Анткени эч кандай зыян тийбейт. Ооба. Эч кандай зыян тийбейт. Мен ойлойм, анткени бизде демократиялык мамлекет деген менен бизде демократия толугу менен калыптанган жок. Анткени мына ушундай ателдер, мына ушундай жаман сөзгө калгандан кийин, атайын алдын ала планданган иш чараны өткөрбөй, акчасын алганына карабастан өткөрбөй койгондон кийин, бул коомчулуктун алдында аброю кетиш керек болчу да. Коомчулуктун алдында беттери кызарыш керек болчу. Жок, азыр эми билбейм, мен жаман абалда калдым. Ошол жерде иштеген адам. Сотко берсеңер болобу? Эми сотко бүгүн акты түзүп койдук. Акт түзүлдү, 30-тан ашуун адам кол койду. Жана бүт сүрөттөрүн тартып алдык, жана отпечатать эткен кагаздарын. Бүт мына Оштон учуп келишти, Таластан келди, самолет менен учуп келди, 20-дан ашуун киши. Ошонун баардыгында документтер, билеттер бар, авиабилеттер бар. Ошонун баардыгын биз эметебиз, сотко өткөрөбүз. Эгер өзүлөрү төлөп берсе биз беребиз. Эгер өзүлөрү төлөп берсе төлөп берди. Бул сот аркылуу. Бизде договор бар. Бүт печат бар. Акчаны төлөп бергенде дагы ошол акчаны эмес, анда ага кошумча кылып төлөш керек. Моралдык жагы бар. Андан тышкары дегеле келишимди түзгөн үчүн сотко берсе болот. Толук. Ал тиги генемтесе эмес, возмещение деген жанагы ущерб. Андан тышкары дегеле өзү принцип. Эмне үчүн түзүлгөн келишимди жөнтөрө эле эскертпей туруп аткарбай коет. Жок, бул эми эң жаман, бул кылмыш кетет нерсе да. Ошон үчүн биздин юристтер бүгүн эми адвокаттар болду. Эркин Саданбеков, Акин Токталиевтер болду. Алардын баардыгы уже сразу акты түздү. Акта адамдар ошол жерде катышкандардын баары кол койду. Көбү ушул бийлик жөнүндө жаман ойлоп кетти. Бирок биз түшүндүрүп айттык, эми бийликти бул жерде эметпегиле, эметпегиле деген сыяктуу айттык. Бирок деген баардык адамды ишендире албайсың да. Ишендире албайсың да экенсиз да. Ошон үчүн бул жерде чатак. Бирок жана бийликтин өкүлдөрү келгенде кичине мындай эметип калдык, спокойный болуп кичине. Кой бийликтин бул жерде тиешеси жок. Бирок ушундай бийлик дагы, ушу частный гостиница ушундай мейманкана болсо дагы, ушундай иш чараларды белгилегенден кийин, анан иш чаралар үзгүлтүккө учураса, ушулардын баарына бийлик дагы, анткени ошолордун үзгүлтүккө учуратканы бар түп-түз барып туруп бийликтин кадыр баркына тийип атат да. Мына бүгүн Букуев Медет Омошевичке рахмат, ал киши аябай билимдүү, аябай патриот жигит экен, мен мурда билчү эмесмин. Аябай күйдү да. Бул уят жокту эле. Кандай? Эмне деген эми? Президенттин кандай бир ал киши көлдө жүрөт? Кандай тиешеси бар эми? Азыр президентти түптөн түз жаманат кылып атпайбы? Бул акмактар деп эле мындай эмет, мына ушундай аябай жини келип жүрдү да. Мен аябай эметтим, ушундай мындай симпатия болду да. Жүрөт. Анан тиги Марат Муханович дагы аябай жаман болуп кетти. Ооргонго карабай келген экен. Байкем таң калып атам, байкем мен бүт баарда чыктым, бизден эч кандай команда кеткен жок байке. Деп ушундай кызык болду.
Анан эми мына Жакыпбек деген көлдөн келген Улам Мураталиевдер, мына Серен Шейшеновдер Таластан келди, деди Оштон канчалаган адамдар келди. Алардын баары биз улут жөнүндө, улуттун каада салт, жүрүп адаты, келечеги эмне болот, Кыргызстандын келечеги, балдарыбыздын келечеги эмне болот деген докладдар бар болчу. Мына докладдар караңыз. Дүйнөдө болуп жаткан глобалдык өзгөрүүлөрдүн Кыргызстандын саясий жана экономикалык саясатына тийгизген таасири. Менин докладым бар болчу. Абдыган Эркебаевдин доклады бар болчу. Нарынбек Молдобаевдин доклады, Дастан Сарыулуттун эмеси. Мына Табылдеке Акияров, Светбек Байгасиев. Андан тышкары мына Кемпирабад боюнча дагы Илгиз Шаменов азыр камалып жатпайбы баягы? Атай Москваны алып. Ошонун иниси дагы бир тууган агасы Чыңгыз Шаменовдун бир кайрылуусу бар болчу. Президент жөнүндө эмес, просто адам укугуна байланыштуу кайрылуу. Андан тышкары Баязов деген жигиттин дагы деген эмес, Баязов Мараттын келинчеги Бийбосуна Гүлнаранын дагы чыгып сүйлөгөн сөзү бар болчу. Ал дагы атайыма арыз менен кайрылган укук коргоочу катары. Конгресске кайрылуусу катышуучуларына. Конгресс ошо адам укугуна көңүл бөлсүн деп алардын кайрылуусу бар болчу. Андан тышкары Пазиет Тажыбаеванын Кыргыздын каада салт, жүрүп адаты, улуттук оюндарды аркылуу балдарга тарбия берүү жөнүндө. Мына эменин дагы тиги Юлдашев деген Юлдаш деген бар экен. Кадырович. Александр Кадырович. Бул жана улуттук ипподромду жана бизнес центрлерди жоюп, анын ордуна этаж үй салабыз деп ипподромду жоюп атыптыр. Анан улуттук ипподромду жокко чыгарат. Ипподромду Бишкектен жоюп атыптыр. Анын ордуна жана бизнес центрлер салынат депчи. Анан ошо боюнча күйүп келип атат. Ипподром деген эмне? Ат оюндары бул кыргыз адамдын канаты деп, ушу кыргыз аттар менен эметкенбиз. Кандай болот? Деп ошо маселени көтөрмөй калды. Коймак мындай. Чын эле бул патриот экен да, бул ипподром багы. Бул дейт, Кумтөрдөн дагы көп акча алып келе турган нерсе бул ипподром деген. Кыргызстандын келечеги, ат адамдын канаты деген маселени коймок мисалы ал киши. Бүт даярданып келген слайдтар менен, шоолор менен атайын айтайын деп. Анда ошону маселени бийликке коюп, бизнес центрин токтоткула, үй койгонду токтоткула. Ошо ипподром деген бүткүл дүйнөнүн столицаларында ипподромдор турат. Туурабы? Тем более биз ат жандуу калкпыз деген маселени коймокпуз бүгүн мисалы. Ошон үчүн мына анан билбейм, бул улут үчүн каршы күчтөр да бүгүнчү. Мына бүгүн үзгүлтүккө чыгып, улут үчүн улутуңду урбойн болгон күчтөр бар экен. Жанагы айтып кетпедиңерби? Орто катмар деп, жогорку бийлик алмашып атат. Атигилер Акаевдин учурунан бери отурат да, ошолор ушундай иштерге гана эмес, жалпы бүткүл экономикага, жалпы бүткүл саясатка, бүт мына демократиялаштыруу иштерине ушинтип кыянат кылып атат да. Мына жанагы ошо орто күчтөрдүн аркасы менен жана Кубан Ажемидин, мына азыр министрдин баары алмашты, МВДнын министри алмашты, КГБнын төрагасы алмашты, башка прокурор алмаштыбы мурдагыдан. Азыр келген ошолор деле мурдагыларды орто күчтөрдүн баары. А министрлер буларды билбейт. Ген прокурор да билбейт, сулуш эмне кылып атканын. Министр МВД деле билбейт. Ошо замдары анан аппараты эле жайла замдар алмашпайт. Баягы эле замдар калган. Ошолордун баары азыр мына байкушту мына канча жылдан 3 жылдан ошо камап жатат. Улам чыгарабыз, улам кайра камалат го. Мына уже бир эле Кубан Ажемидин ишин алсак болот. Мен аны какшап айтып келатам. Мына атасы 90га чыгып байкуш араң жатат. Эми ал баласы ооруп араң жатат. Мына сиз менен канча маек курдук. Эми ушу жакшыбы мисалы? Ошол эле мына эме жөнүндө дагы тиги, ошол эле Илгиз Шаменов жөнүндө, ошол эле Баязов жөнүндө, мына ошол эле Бекназаров жөнүндө, ошол эле жана Равшан Жээнбеков жөнүндө, канчалаган ошол эле жанагы Ася Сасыкбаева, Рита жөнүндө туура эмес маалыматтардын баарын берип атпайбы? Ортолор. Анан президентти айттырып атат. Ошолордун эмеси менен мына Илгиз Шаменов деген деп Шаменов жөнүндө дагы бир туура эмес пикирлерди айттырып атат. А президентке туура эмес маалыматты берип атат. Мына бүгүн бир тууганы чыгып сүйлөйүн дегенде бизге кайрылуу келди. Президенттин оозу менен өзүлөр акырын баягы ортодо жылма жатып алып, президенттин оозу менен жаман ошого акырын кагаздарды берип, маалыматтарды берип, туура эмес маалыматтарды, фейковый маалыматтарды берип, анан президенттин оозу менен жаманатты кылып, анан баягы соттордун чечимин чыгартып коюп атат. Мына ушул не деп коет баягы мите куруттар да. Президент да билбейт, камчы Кырсаевич да билбейт. Ошол тиги Курманкул Зулушев да билет деп айта албайм. Орто күчтөр менен кармаша албай атат. Мына орто күчтөр тазаламайынча, могу ортодогу баягы мите куруттар тазаламайынча Кыргызстанда билбейм. Анан мына ошол эле азыр Адахан Манубаровду мына кече сиз деле сурайт болсоңуз керек, мен өзүм айтып атам. Мына кече аны кылмыш жаза кодекси, кылмыш жазага тартуу боюнча башкы прокурор эме тиги сунуш менен кайрылды. Жогорку кеңешке макулдугун берүү боюнча. Жогорку кеңештин комиссия түзүү боюнча күн тартибине кирди.
Эми 4 сутканын ичинде, 3 сутканын ичинде чечим чыгарыш керек. 48 сааттын ичинде чечимди кылыш керек. Жоопко тартыш керекпи же тартпаш керекпи? Макулдук. Эми мына ушунун баардыгы ким? Ушуну президент же ушу камчы Кыдыршаевич атайында жаза. Ага чейин деле жазасын деп айтат дейсиң. Жок, ага чейин деле канча Адахандын үстүнөн куугунтук болду, ачыгын айтыш керек. Мен Адаханды жакшы көрүп аткан жокмун. Мен жакшы деле көргөн жигиттердин бири эмес. Бирок деген Адаханды кеп эмес да. Бир парламентте 3-4 эле адам бар. Бир парламенттин жүзүн сактаган. Ошонун бири Адахан Кимсанбаевич. 3-4 эле бар. Башканын баардыгы эле бийлик айтканды кылып атпайбы? Анан эми ошо 3-4 депутатты да жайлайын деп атабыз. Ал ошонун баарын жоготуп эле бүт койду айдап алсынбы? Эмне деген бул? Эмне? Анда биз демократия кандай болот анда? Аны эми Адаханды азыр камаганда же бирдеме болгон эмне? Бирдеме болот. Андагы жактоочулар чыгат. Анан баягы эрегиштен эрөлөт болуп анан да миңдеген жактоочулар бар да. Жөн эле адам чыккан жок да, тура. Анан биз Жакшы президент дагы, УКМК дагы, баш прокурор дагы эч нерсе билбейт деп да айтыш кыйын го. Эми билбейт деп айтыш да кыйын, конечно. Алар жок, алар билет. То ошондой маалымат жеткирген. Оказание медвежьей услуги деп коет го. Ошондой маалымат менен документально ортодогу күчтөр, ортодо айланасындагы баягы илгертен бери президенттердин баары ишендирген. Ар бир президенттин баардыгын башын жеген күчтөр да. Алардын баары капталын жеп бүткөндөр да. Бүт баарын капталын жеген. Бүт өлө турганын эле билбесе, башкасын баарын билет да. Кызматтан кетпейт. Ортодо бите курттай болуп, бүт президенттер кете берет, премьерлер кете берет, министрлер кете берет, алар кала берет да. Мына ошо күчтөрдү кыймылдабай жатат. Мус тоңуп жатат го. Ошондой турат да. Жаңы бийлик келген менен, жаңы бийлик келди деген менен азыр мен Садыр Жапаровдун бийлиги таза, камчы келди, патриот жигиттер келди деген менен ортодогу эме ошондой эле жатат да. Эми ошолор кошомат кылып азыр мына Ак үйдө өзүңүз өткөндө айттым, Ак үйдө юристтер жүрөт. Акаевдин, Бакиевдин, Атамбаевдин тушундагы ошолордун баары башын жегендер азыр бүт Садыр Жапаровдун аппаратына толуп алышкан. Жүрөшөт ошолор. Мына ошолор азыр эми азыркы бийликти мына бүгүнкү дагы иш-чарага ошолордун тиешеси жок деп айтуудан алысмын. Кандайдыр бир деңгээлде бир шек бар да. Ошондой күч. Баарын даярдап, анан жогорку бийликти ишендирет. Ушундай кылбасак болбойт деп. Болбойт деп. Болбойт. Мына ушул Адахан Мадумаров, мына ушул жанагы деги Кемпирабад боюнча кармалгандар, урматтуу Садыр Нургулиев, урматтуу Камчы Кыдыршаевич, урматтуу Курмаков Зулушевич, мына ушулардан кутулбасаңар оңолбойбуз. Мына ушулар силердин түңгөргө жетет деп аларды жек көргөзүп, документтерди берип, статьяларды коюп, анын алдына алып келип берет. Анан баягы алар бош эмес, жумуштары көп. Кол кое коюңуз дейт. Акырын келип, баягы келип, шашып, акырын келип алар татынакай түшүндүрөт да. Тим эле сонун кирет, жойпуланып кынтыксыз кылып татынакай кирип, анан убагында кирип, татынакай кошоматтын баарын айтып туруп, анан Садыр Нуркожоевич, сиз эле кол койсоңуз эле бүттү дейт. Бүттү. Анан ал киши эми жүрөктөрү таза, жумуштар көп, толтура, башка мамлекет жумуштары кол коюп койду, бүттү. Алар бүттү. Кудай берди. Кичээке эле кол койду, бүттү. Мүмкүн кол койбой деле же эле башын ийкеп койсо эле. Кол койбой да калган тигилер бүтүрөт өздөрү. Мына мен Ак үйдө иштеген адаммын да. Ак үйдө 8 жылдан ашуун Ак үйдө иштедим, тура. Эми өзүм ошол кагаздардын баарын даярдап, ошо акыйкатчы болуп иштедим. Комиссиянын адамы кылып, мен эми андай команданы өзүм аткарган жокмун, бирок ошолорду көрүп жүрөм да. Ошон үчүн мунун баардыгы азыр ошол орто күчтөрдү тазаламайчы митей куруптар десем болот да, буларчы. Азыр митей куруптар мына Конституцияда эмне болду? Курултай боюнча мына мыйзамда эмне болду? Курултай боюнча мыйзамда Кадыр Кошалиевдин же Чолпонбек Абыкеевдин күнөөлүү деп айта албайм. Баалекеттин баарын жана мыйзамды ким даярдап берди? Юристтер. Ошо Акаевдин, Бакиевдин бери жүргөн, Капталын жеген юристтер бар азыр. Ошолордун баары мына Татынакай мыйзам кече бир айтпадыбы жанагы депутат айтпады. Айыл өкмөттөрүнөн, райондук акимдерден да отчет алабыз деп курултай деп. Кайсы бетиңер менен отчет аласыңар деп туура суроо берди. Ким даярдады? Аны Чолпонбек Абыкеев даярдаган жок. Аны юристтер даярдап берди, Чолпонбекке берди. Чолпонбек ошолордун курмандыгы болуп атат. Ошолордун колунда кукла болуп атат. Мисалы кече отчет берип, мына сөзүнөн да жаңылып алды, мына азыр курултайды аброюна шекелдеп атат. Жанагы кимди айтып кетпедиңерби? Акнеттин президенти Кубан Ажимудинов. Аябай эч далили жок, жеке менчик компания, аны текшергенге деле укугу жок. Болбой келип, салык төлөбөдүң дейт, салыгын төлөп берсе дагы эмгиче жатат 3 жылдан ашык убакыттан бери камакта. Ошондой эле иш вечерний Бишкектикте болуп атпайбы? Соттун баарын уткан, мурдагы сот чечимдери жокко чыккан, а болбой эле аны чыныгы ээси Александр Кимге кайтарып бербей атышат эмгиче. Канча жылдан бери, тетиги 14-15 жылдардан бери. Эми сиз билесиздер, биз эми биз көп жылдан бери саясатта жүрөбүз. Качан
коррупционный мамлекет, коррупционный бийлик келгенде ошо коррупция менен Александр Ким күрөшүп жүрөт да. Ал эми коррупцияга каршы күрөшүп жүрөт да. Ал эми коррупцияны колдогондон баары кимди кызматтан кетирип жүрөт. Анын эмесин ээлеп алат. Анан кайра жаңы бийлик келгенде эптеп жеңет, кайра келет да, анан кайра байкуш жеңилип калат да. Кореец болсо да патриот. Өзүнүн принцибинде турган аксакал, эми азыр карып деле калса керек. Өмүр бою ошентип жүрөт да. Мына ошондон эле бир белги да. Значит, бийлик келген менен орто система калып атат да. Азыр орто мите курттарды тазаламайынча, азыр саясий эрк керек. Садыр Нуркожоевдун дагы, Камчы Кыдыршаевдун дагы, башкы прокурордун да саясий эрки керек. Премьер-министрдин да саясий эрки керек. Азыр мына аппаратта, министрлер кабинетинде, ошо президенттик аппаратта, өкмөттүн аппаратында, жогорку кеңештин аппаратында да толуп алган ошондой күчтөр. Баягы тетки Медетхан Шериповдун убагынан бери иштегендердин баары аппаратта жүрүшөт дагы. Каргандар да пенсиядан чыкпай да жүрүшөт. Анын окуучулар жүрөт. Жалаңбай жойпуланып көнүп алышкан да. Кечээ мен даже эми азыр бүт эмелер толуп алыптыр тиги. Мен кечээ жаздым да тиги диалог аркылуу консолидация деген ураанын алдында өтө турган улуттук конгрессе мага чыгат. Байкал эмне ископаемый дейт мен айтып. Ураанын алдында десем эмне ископаемый дейт. Мен айтам, бул уран эмес. Уран эки тамга десем анан бул деген лозунг жөнүндө жүрүп атасың. Байке кечирип коюңуз дейт. Эми уран менен уранды кайсы деңгээлдеги адам? Эми жогорку кеңеште бир эми заводдельдин деңгээлдеги адам, жогорку кеңеште. Уран менен урандын эмесин билбейт. Заводдел. Эмне ископаемый дейт байке. Айланайын, ископаемый лозунг жөнүндө сөз жүрүп атат. Диалог аркылуу казай деген уранын алдында 2А дедим. Десем мен ушуну түшүнбөйт. Кечирип коелу, фамилиясын айтпай эле коеюн. Ушундай. Анан жаман уялып кетти, лозунг дедим ал. Бул ископаемый эмес. Десем. Эми бул жеткен экенбиз. Жеткен экен. Мына бир уран менен ископаемый уран менен уран. Кечээ мына болгон окуя, телефондон таң калдым. Ушунча дагы сабатсыз болобу депчи. Убактыбыз биздики бир 3-4 мүнөттөй калыптыр. Эмне кылыш керек, эми кантип оңдош керек? Эми бүгүнкү баягы не было бы счастье, несчастье помогло деген бир орустун макалы бар го. Баягы бийликтегилер артык кылабыз деп тыртык кылат да. Мына ушундай кээ бир кара күчтөр бийликке каршы, улутка каршы, акыйкаттыкка каршы кара күчтөр бир өзлөрүнүн максатына жетебиз деп өзлөрүнө кайра ор каскат да. Мына ушундай кылды бүгүнчү. Мына эми биз оготер элдер жини келип, бүгүн 80 киши келсе, эмкиде 250 киши чогулалы деп атабыз. Кийинкиде 250 киши өткөрөбүз. Кийинки деген качан? Бир айдын ичинде. Бир 250 киши ошол эле эмеге хаятка айтабыз. Давай же судебный ишке беребиз, же ошол каражатка өткөрүп бересиң 250 кишиге деп. 250 киши батат экен зданиясына. Өткөрөсүң дейбиз. Болбосо сотко беребиз. Чоң акча төлөп берет анда. Моральный, материальный ущерб чечет дегенде. Деген коебуз маселени. Анан Кудай буйрса 26-25 октябрда ушул жылы ушу консолидация жана диалогко чакырган улуттук курултай боло турган болду. Ошондо ушул июндун ушул бир 10 күндөн кийин бир айдын ичинде өтө турган ушу конгресске, улуттук конгресс. Мына бүгүн ачык асман айылында баштап койдук бүгүн. Чай ичип отуруп эле жана Хаяттан эшикке чыгып, чогулуш өткөрүп, столдо туруп, кофе ичип атып, ачык асманда бүгүн баштап койдук конгресстин ишин. Эми бир айдын ичинде кайрадан чоң 250 киши чогулуп, анан конгресстин ишин улантабыз. Мына ушул эле диалог аркылуу консолидация деген. Бүгүнкү конгресстин ишин улантабыз да, анан кийин күзгө бир 500 киши чогулган чоң улуттук курултай өткөрөбүз. Эми уже элдер бүгүн аябай катуу намыстанып калды. Алыстан 6 дубандан 7 дубандан келсек, анан бизди ушинтип эшинин баарын жаап алып, бул эмне кылган, мазактаган, же биз оппозиция болбосок, же бийликке каршы чыгып атпасак, президентти колдогон күчтөр келди бүгүн. Көбүнчө колдогон күчтөр, өзүңүз деле көрдүңүз. Президент үчүн менен до конца турам деген жигиттер келди бүгүн. Ош кыздар келишти. Бүт барды мындай ак үй менен иштешкендер, сындагандар да бар, мындай кара кылдык ак жаргандар бар да көбүнчөчү. Эми ушул күчтөргө каршы болуп атса, кандай болот анан? Минтип элдин намысына тийбеш керек да. Ошон үчүн бүгүн бир чети баягы эме да, мындай өзлөрүнө аябай туура эмес иштерди кылып алды. Мен дагы көптөн бери мындай токтолуп дегендей мындай сабырдуу болуп, илгерки жаштык кетти, коем. Бийлик менен иштешели деп жүр. Бүгүн да баягы илгерки эмеме келе калып, мен эмоцияга берилип урушуп жана баягы илгерки калгыма кескесте келе калып аттым да бүгүн дагы. Нерв болуп ошо. Эми аны тешибиз керек. Эми биз деген келечекти ойлонуп, мындай
терең болуп, президентти азыр стабилдикти колдоп, көп президенттин да көп жакшы жактары бар. Бийликте көп жакшы иштерди аткарып атат. Мына Манас боюнча айрыкча бул арнамыз, нарк, насил, каада салт боюнча мына мамлекеттик катчылык иштери аябай жакшы жүрүп атат бир топ. Президент да Манасты өнүктүрүү боюнча, маданиятты өнүктүрүү боюнча бир топ жакшы иштер жасап атат. Эми жакшы иштерин айтып атабыз, мына көп эмелер материалдык маселелерди чегип атат, пенсия маселеси, башка жакшы жактар көп. Но бирок деген жаман иштерди, адам укугу, сөз эркиндиги, демократия аябай артта кеттик да. Биз демократиялык коомчулук деген демократияны куруп эркиндиктен ажырап атпайбызбы? Мыйзам бузулуп атат, укук талаптан чыгып кеттик. Анан биз ошон үчүн бүгүн мына менин немем чыкты. Азия Ньюско мен бүгүн макалам чыгып элдин баарына тарадык. Түркменстан болбош үчүн биз бийликти көзгө сайып турушубуз керек. Улам көзгө сайып чындыкты айтып турушубуз керек деген тема менен чыкты. Эми муну мен теманы койгон жокмун, баягы журналисттер койгон экен, мен айттым. Бийликти чтобы эметип кетпеш үчүн, авторитарный жолго түшүп кетпеш үчүн бийликти уламан биз айтып турушубуз керек. Туугаң үйдүрүп атат дейин деп жазсам, алар ушундай тема коюптур да. Түркменстан болбош үчүн алар көзгө сайып туруш керек деп, Турсунбаков деп коюп коюптур эми. Журналисттер баягы элди кызыктырыш үчүн коет да. Ошондой эми биз эч качан авторитарный жерге жол барбашыбыз керек. Бийликти айтып атат, биз демократияны четтебейбиз да. Ошол сөзүнө туруш керек. И конституцияны мына, могу биз сыйлаган конституцияны, анан мына адам укуктары боюнча декларацияны бүттүүнө баягы Куран менен Библиядан кийинки документ ушул болот. 30 статьяны ушуну биз сыйлашыбыз керек да. Рахмат. Сизге бизде конокто Турсунбек Акун болду, мурдагы омбудсмен, азыр консолидация жана диалог кыймылынын төрагасы. Рахмат сизге. Саламатта калыңыздар.